Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бул козуларды балким кимдир бирөөңүздөр тааныйт болушуңуздар керек. Бул туурасында видео тартканбыз март айында. Мына ушул афган козулардын алгачкы төлдөрү сатууга чыга баштады. Козулар март айында туулган. Бул козулардын энелери дагы белгилүү, биздин каналдан видеосун издеп көрсөңүздөр болот. Мына ушундай, туугандар. Эгерде кимде ким козу кезинен баштап кочкор алып, тарбиялап өстүрөм деген болсо, мына ушул козулар жөнүндө Эмилбайга чалып, кенен маалымат алсаңыздар болот. Баасын 55 000 экөөнө деп атат. Албетте, кочкордун ээсине чалып, баасын келишесиздер, анткени бул базар, баарыңыздар билесиздер, соодалашуу сөзсүз түрдө болот. Ал эми биздин каналдан асыл тукум мал чарбачылыгы, дыйканчылык, интенсивдүү багбанчылыктар боюнча жакшы жакшы видеолорду көрө аласыздар. Ар дайым биз менен бирге болуңуздар, каналга катталып, лайк, комментарий калтырып, каналды колдоп турасыздар деген чоң чоң үмүттөбүз. Видеону аягына чейин көрүп, андан кийин кочкордун ээсине чалыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.